Коомдук активисттер менен Бишкек шаардык мэриясынын кызматкерлери жалбырактарды өрттөбөй пайдалуу жака жумшоого чакырууда. Мындан ары кимдир бирөө жалбырактарды чогултуп өрттөй турган болсо, абаны булгап айлана чөйрөгө зыян келтиргендиги үчүн 2000 сомдон 10000 сомго чейин айып пул тартат. Экологтор айтмакчы, кеч күздө жалбырактарды өрттөгөн менен ал күйбөй, быкшып жатып из чыгарат. Адамдардын ден соолугуна олуттуу зыян келтирип, иммунитетти түшүрүп, рак оорусуна жол ачары аныкталган. Жалбырактарды өрттөө бир гана адам затка эмес, табияттын өзүнө дагы терс таасирин тийгизет. Жер кыртышынын бошоңдотуп, бактарактардын табигый жер семирткичтер менен азыктанышына тоскоол болот. Эгер айланаңыздагы жалбырактардан арылууну чечсеңиз, анда өрттөп оора болбой эле 185 номерин терип, мэриянын таштанды чыгаруу кызматы менен кабарлашсаңыз болот. Жалбырактар негерде таза таза өзүнчө гана чогултулган болсо, аларды Зеленстрой алып кетет. Ал эми мусору менен таштандылар менен кошо чогултулса, аны контейнерге эле алып барып таштап койсо болот. Штрафтарга бизге постоянно эле колдонулат. Мисалы үчүн бизге калп айтпасам 2 күн биринде эле ушул жалбырак же мусор боюнча же таштанды боюнча бизге ар дайым кайрылышат. Бул жерде өрттөп атышат, бул жерде таштап атышат.